Көлбаев жана Матраимов менен байланышы үчүн 180ден ашуун кызматкер иштен алынды. УКМК Камчы Көлбаев жана Матраимов менен байланышы болгон 226дан ашык ар кандай даражадагы мамлекеттик кызматкерлерди аныктады. Анын ичинен 180ден ашуун кызматкер иштен алынды. Бажы кызматынан 75 кызматкер, ИИМден 14 кызматкер, жергиликтүү кеңештен 6 депутат мандатын тапшырды. Андан башка райондук администрация, министрликтер жана ведомстволордон да бир катар кызматкерлер жумуштан алынды.